Бүтүү күннен ытык табыллаак телевизори көрөстү. Я ахсыни ыйбыт бүтерич ваата сылбытын түмүктен эребит. Онун этте катон бу наа куагына суук үчүгө сыл келем бадда дейт якысы. Үнейлер тағыны отто мастар тағыны өпсенен бейл бидел орды беме үшвей дилынан ағылдар. Бірағаннегі көрсі қайдақ күндел боларым кей баратын терелгер. Оның әтті қаде кейін ұлыстарға, өпсенен ұлыстарға баратығар ұлқаны сылияры тұрар. Білеген соғыру Сахалинтан сүрді ұлыған циклон сес бұлы дейер. Ол сес бұлы келен ұқласқай муынан оны Бенге проливнан келен бие каса касыр келектех ол келлана балайдыгы болар. Кинулустарга. Сарсын температура түнүн 35 күнү 31 болар. Онта саңа жыл күн 31 чыгыла сүйбетте болар күнү күн түнү 32 болар. Ондан бу неделе бүтүн саңа 405 чыгылардыки түнүн 34 күнү 33 градус болар. Билибели улустарга эмне температура ман сылыр булан на окуду билген 32 сүрбагыс болар күн сүкөттүгөр онтон браник түнүгөр болгон 31 түнүн күнүн сүрбагыс болар оно окен тенемие миске хылыр күн сүкөттү сүйбө болар окуна баран недеде бүтүн саңана сүйбө 5 сүйбө 7 градус болар согурулу аркалуу устар битиге согурулу аркалуу устарга бияга билген дагыны бу температура балайды хылыр окуду билген түнүгөттүгөр 36 30 градус болар онтон күн ортодон деки неде отон деген сүйбөй сүйбөтте болот түнү онтон неделе бүтүүдү сагына бетнесе келер бетнесе күнүн сүйбөбес түнү сүйбөтте градус болор жаңы эле улустарга эмне температура балай дагы билдирдик сылыр окуду кулубура билген бу күндөргө түнүн 4-1 күнү 37 онтон бирани күн 4-1 күнүн 34 градус болор онтон середе гана неделе отон сагына күнүскөттүү сүйбөс градуска тие сылыр түнү 34 болот онтон неделе бүтүүдүгөр күнүн 33 онтон 34 градус болор эми мекен бүтүүр болгондон симир кини тынныты билдилер ол кынын баран билген ары дагына кинерге кылыер ол күндү кулубуру түнүн неде саңатыга төдөн төт 39 болар өрө билдилерге онтон брааник түнүн төдөн төт күнүн 39 градус болар онтон неделе бүтүүдүн саңына төрдөн 2 39 градуска тие эмекен сылыер арктика улустарынан манда менен балайдакылыер ол күндү кулубура түнүн сүйрбалта сүйбө 1 градус болар ол кынан баран же бул ый салынтыгар бастыкы кишиларга күнүскө тигер 17 градуска тие сылыер ондотон неделе бүтүүдүн саңына арида тымыер окуду кулубура түнүгө сүйбө 5 оны күнүскүтүн сүйбө 4 градус болар саңа жылга санаабыккы сатабыллаак болуктун топоккут тоола туроктун урбуккут уйгулаак болуктун саңа жылынан саңа жолунан